силден берип койду деп атасыз да? Эмгек силде солтун зарыда балдар иштечү да. Алтын менен. Завод курушкан. Кичине биринчи алар таштап келип балка менен майлап майдалаган. Андан кийин кичинекей мини завод курган, андан кийин чоң завод курган. Ооба. Алар деген налог төлөбөсүң, экологияны бузасың деп жаатып, ошону кар жерде Кытайларга берип коюп да. Ал эгерде кыргыздын патриоту болгондо ошо балдарга бериш керек болчу. Алар деген нөлдөн баштаган, алар кийин завод курмак, ошо Кытайдай компания курушмак. Өзүбүздүн кыргыздар иштесе болбойт да, э? Өзүбүздүн кыргыздар иштесе болбойт. Кыргызда Кытайлар иштеткенге шарт түшүп атпайбы? Бул Кытайга шарт түшүп жүргөн Кыргызстандын келечегине бут тоскондук да. Туура. Өзүнүн чоңдор ошонун 10-10 жылдан кийин ошол чоңдор Кытайдын качкасын сүйрөп калат. Азыр жөн эле дойлага отуруп жөн эле эмеге иштеп атып, түйүн ойлонгон жок булар деген. Эмне үчүн иште миллиарддаган байлык жатат, ошону кыргыз иштесе анан мамлекеттүүлүк сакталып калат. Эгерде кыргыз иштетпесе, башка улут иштесе мамлекеттүүлүк жоголот, түйүс жоголот. Байлык акчаны кыргыз колуна кармаш керек. Бизде байлык жок, акча жок. Бизде тил эле болуп калып атат. Кеттим бар ишек. Биз деген чоңдор иштеткиси келбейт, алат кем байлыкты. Бир Кытайды алып келип киргизип коет да, аны иштетип коюп доля алганга сүйүнүп атат. Ошо да. Эми ушундай болуп атат. Ал эмне үчүн кыргыз иштебейт? Эмне үчүн кыргыз балдар көтөрүлбөйт? Эмне кыргыз эле Россияга тентип Алгасияда корголуп жүрүшөбүз? Деүш жерде турбон. Биз байлыкты кармашыбыз керек. 500 топосу бар киши Россияга кетпейт. Ай эчтекеси жок Россияга кетип атат. Ооба, ооба, туура айтасыз. Канчага мигрант азыр 800 миңден ашык, 1 миллиондон ашык. Анан анын жумуш орду болсо, жумуш орду болсо, акчасы күч болсо ким кетет? А эч ким жерге кетпесе Кытайлар кире албайт. А кыргыз кете берсе бош жерди Кытайлар кирет. Жер үстүн кургалабыз. А жер жок, мамлекет жок. Ошо да, ошо ошол мамлекетти сакташ үчүн ошол терс көрсөрдүн баары ушул жерде камтылган да байке. Ошон үчүн келип болбойт деп айтат. Азыр эл бар эле саясатчы болуп калды. Карапайым кишилер сай. Эл иштетиш керек алтынды кенди. Кыргыз деген бат эле көнөт алтын. Сиз ошончолук патриот экенсиз, келиңиз мына банкага колуңузду коюп. Макул эмес. Бирок ортодон да кол койдуруп алды эле өз кысышыңарды жасап кетет го. Жок, жок, мына башында саясатчылардын баары алдамчы болот. Шык деп эле алдап. Башында көрүңүз. Башында элимди ыйлайт, андан кийин карасаң эле элим унутуп калат.